Сөздү Кыргыз Республикасынын президентине караштуу антикоррупциялык ишкерлик кеңешинин башкы эксперт консультанты Радик Шабданбековго берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Жогоруда айтып аткандай, ошо президентибиз кол коюп берген стратегия жана стратегияны ишке ашыруучу иш планынын алкагында биздин кеңеш органдарда аткарылып жаткан иш планды тышкы байкоо жасап жатабыз. Жарандык коом жана бизнес коомчулугу биргеликте. Кечээ ошо Ички иштер министрлигинин академиясында болуп, курсанттар менен жана кызматкерлер болуп келдик. Буга чейин Жогорку соттун төрагасы урматтуу Мээрбек Асанбекович менен жолуктук. Ага чейин өзүңүз айтып койсоңуз тааныштырып кайра. Саламатсыздарбы, мен сот адилеттин инженери. Судьялык этиканын эрежелерин жана кызыкчылыктардын кагылышуусу боюнча эрежелерди сактоо боюнча темада семинарлар өтүүдө. Алсак 2022 жылдын бүгүнкү күнгө чейин жергиликтүү соттордун 199 судьясы жана Кыргыз Республикасынын сот системасынын 523 кызматкери ошо коррупцияга каршы боюнча окуулардан өттү. 2025 жылы 59 судья жана сот системасынын 47 кызматкери коррупцияга каршы күрөшүү боюнча семинарлардан өттү. Саламатсыздарбы, мен Жогорку сотто мыйзамдар менен иштөө бөлүмүнүн улук референти, аты жөнүм Жолдошбеков Абазбек Жолдошбекович. Бизде коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча жетекчибиз аппарат жетекчисинин орун басары Исхаков Эркин Баңбурович тиешелүү иштерди алып барат. Бүгүнкү күндө иш жүктөмдүгү көп болгонуна байланыштуу биздин бөлүмдөн жөнөтүүнү максатка ылайыктуу деп эсептейбиз. Буюрса баарыбыз таанышып алдык окшойт анда. Баштай берели биздин семинарды, биздин ошо тегерек үстөлдү. Бүгүн ушул жерде жана жогоруда айтпадыкпы? Былтыр президентибиз коррупцияга каршы стратегия кол койгон. Ал стратегияны ишке ашыруучу иш планга кол койгон. 25-27 жылдарга. Ошол иш пландын алкагында ар бир мамлекеттик орган өздөрүнүн иш планын түзүп, бекитип, ошол боюнча мына экинчи кварталга келдик. Аны азыр сөз болот, ошол иштин алкагында андан тышкары болгон көйгөйлөр болсо кичине сүйлөшүп, анан аягында сунуштарды берип, анан жыйынтыктасак. Азыркы сөздү сот департаментине берели, Айнур эже. Өзүңүз айтып берсеңиз, сиздерде кандай болуп атат, ушу иш-чара кандай аткарылып атат, эмне көйгөйлөр болуп атат, сунушуңуз. Азамат мырза, сизге рахмат Айнур эже. Бул торт деген сот департаментинин сайтына чыгабы же өзүнчө бир приложение болду? Каалоочу жанагы тиешелүү заявканы берип акча берет. Жана эксперттер, оценка даяр коюлат да. Анан калганы баягы мыйзам боюнча бир торт болбой калса экинчи торт ошолор кете берет. Бул жанагы силер менен адам мындай байланышпасын, ортодо цифровизациянын эмес жыйынтыгы жакшы иштер болуп атат. Урматтуу Жогорку сот өкүлү, сиз айтасызбы ошо? Рахмат. Сиздер жана айтпасызбы, штат боюнча биз бул өзүбүз бизде жакында урматтуу президентибизге маалымат даярдаганда ушул көйгөй бар экен деп сөзсүз кошо кетебиз ошол жергечи ушул маселени. Эми сөздү райондук соттун, шаардык соттун, ушу аппарат башчыларына бербейлиби? Силер бир сыйра айтыңыздар, анан аягында биз жыйынтыктап УКМКдан келди. Бул киши да өзүнүн оюн аягында жыйынтыктап, сунуш пикирлерин айтып, бүгүнкү күндө Кыргызстанда биздин Садыр Нуркожоевич кандидат болуп келатканда элге биринчилерден мен келгенде эле жасай турган жумушум бул коррупция жана кылмыштуулук менен күрөш болот деп айтпады беле? Анан мына азыр жумурай журт баарыбыз көрүп атабыз. Ошол айтылган сөздөр ишке ашып, бүгүнкү күндө канча деген кылмыш иштери козголуп,
ошо кылмыш ишти тергеп аткан кезде тергелип бүтүп соттун чечими менен бир топ уурдалып кеткен жана жеңишинен сатылып кеткен, приватташтырылып кеткен мына сот аткаруучуларды да өндүрүп жүрөсүңөр. Ушул чоң күрөштө президенттин тапшырмасын биздин ушу урматтуу элдик баатырыбыз, генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич өзү координациялап, башында туруп, этапка бөлүп күрөшүп келди. Бүгүн дагы күрөшүп атат. Мына башында бир 2-3 жыл мурун бир топ саясий күчтөр, жана кылмыштуулук топтор баары жоопко тартылды. Азыр жок эсе десек болот андай күчтөр. Анан ошол күрөштө биздин ушу укук жана атайын кызмат органдарынын ичинен ушу УКМК бүгүнкү күндө авангард болуп туруп атат. Анткени биз кеңеш ар дайым эл менен иш алып барабыз, эл менен байкоо салабыз мамлекеттик орган ичинде. Ошонун ичинде азыр бизде 99%га чейин эле Ташиев иштеп атат деген сөз да. Анан бул жакшы нерсе. Бирок башка мамлекеттик органдарда иштеш керек. Бул коррупция менен күрөшүш президентке жана Ташиев мырзага эле керек эмес, УКМКга эле эмес. Бул баардыгыбызга керек. Президент акыркы курултайда да сөзүндө айтпадыбы? Ар бир жаран кылмыштуулук жана коррупция менен күрөшүш керек деп. Биздин колубуздан келгенибиз кандай? Ошол коррупция болуп аткан жерлерди көрсөк, билсек, туугандар, жакындар жасап атса, тезинен тиештүү органдарга кабарлашыбыз керек. Биздин жардам ошол. Биз кабарлашыбыз керек, күрөшүп, чечим кабыл алып, ары жылдырган ошо биздин күч органдар жана сот органдар, тиешелүү органдар. Келиңиздер, анда чекесинен ушу Бишкек шаардык соту андайын административдик сот болуп анан сөз алып айта берсеңиздер. Административный сот. Ушул планды аткарууда мындай көйгөй сунуштар барбы сиздерде? Айта берсиңиз райондук соттордон бөлүм башчылары. Кызматтык категорияны салыштырып сот аппаратын сот департаменти облустун айдын да. Анан баягы азыркы мыйзам негизинде мындай кылмыштын оорулуна жараша бөлүнгөн албадыбы? Коррупция боюнчачы. Ошол себеп аябай баягы болуп атат да. Эле сот системасында мындай бул эле эл менен иштейбиз да. Анан эң ушулардан мындай түшүнбөс анан колдонуп кетип атат да. Рахмат. Биз 2022 жылы сот департаментинин жанагы айыппулдар боюнча иш алып барып атканын ошо жол коопсуздук кызматы менен мониторинг жүргүзүп жыйынтыгында сунуш бергенбиз. Жогорку соттун төрагасына, өкмөткө, президентке чейин. Именно ошо сот аткаруучулардын айлыгы аз экен. Мен өзүм региондо кыдыргам, архивде иштегенде бүт көрүп чыкканда айлык ошондо 8 миң 12 миң сом экен да. Анан сунуш бергенбиз. Бүгүнкү күндө сот аткаруучу дагы аудан бир киши көп келген адам. Анан 12 миң сом айлык, 8 миң сом айлык менен үй бүлөсүн алып багар деп, анан силердин жетекчилик урмат мырза, анан жогорку сот төрагасы аракет кылып атып, сиздерге айлыкты көбөйтүштү. Жана кызматтык унаалар берилди. Азыр мына үйлөр салынып атат. Эми сиздерди биз ар бириңиздерди патриоттор деп эсептейбиз. Азыр мына көрүп атпайсыздарбы? 4 эле жыл болду. Мамлекет өнүгүү жолуна түшүп, баягы чиновниктердин баары трансформация болуп, жаңы багыт алып, баардыгы тазаланып, кандай болду эле бизде ошо мамлекеттик кызматка чейин, ак үйгө чейин ошо кылмыштуу топтор аралашып кеткен. Мурдагы бийлик башчылар өзүнүн саясатын жүргүзүп, карапайым эл өйдө жакты карап, балык башынан сосед болуп, ашмалтай чыгып калган да.
ушул Ашмалтайды 4 жылдан бери биздин азыркы жаңы жетекчилер иретке салып, анан бул коррупция жана кылмыштуулук менен бул 1 жылдык же 4 жылдык күрөш эмес, бул бир 10 жылды убакыт ала турган биз анализ деп атабыз да. Ошондой чоң бир максаттуу күрөш экен. Бирок ошого дүйнө жүзүндө азыр билинмеген менен 3-чү дүйнөлүк согуш жүрүп атпайбы, билинмеген менен ошого биздин Кыргызстан туруштук берип, бүгүнкү күндө пенсия, пособие, айлыктар көбөйүп атат. Мына укук коргоондар иштеп атат. Жанагы ааламдашуу, дүйнөдөгү жүргөн процесстерге туруштук берип, биз абдан сонун келе атабыз. Мына экономиканы көрүп атасыздар, өнүгүү болуп, жолдор, садиктер, школа, ипотекалык үйлөр салынып, ажообуз уламдан улам капсула салып, кайра күрүч таратып, жакшы нерселер болуп атат. Анан сиздерге да убакыт келет го деп ойлойм. Мына соттордо ротация ийгиликтүү болду. Азыр эми соттордун айлыгы Кудайга шүгүр кылса болот соттор. Прокуратура органдарында айлыктар көбөйүп, ротация болуп, жакшыртуу максатында мына академия салынды, мына сот адилеттик үйлөрү салынып атат, мына Кудай буйрса жакшы иштер болуп атат да. Бул жакшы үмүт менен кете берсек, муну акыркы азыр Камчыбек Кыдыршаевич койбоду бир 2 жылда мындан да төмөн чүрөлү депчи. Анан деген азыр мына биз кеңеш көбүнчө жарандык коом менен иш алып барабыз. Жарандык коомду эмнеге аралаштырып атабыз? Мына именно коррупция менен күрөш саясатында байкоо салууга деп. Анткени буга чейин бизди тышкы байкоо болуп, сырттан эле бир уюмдар баалап, анан бизди жанагы бир өнүкпөгөн бир өлкөлөрдүн катарына чыгарбай койду да. Президентибиз деле курултайда айтпады, ушул акыйкат болбойсуңарбы депчи. Анан биз быйыл жылдын этегинде ушу биздин активдүү жарандык коом баягы дежурныйлар эмес, совсем башка жарандык коом баа берет. Ошого таянып, мамлекет, анан биз тийиштүү органдар биз анан чыгарабыз. Кыргызстанда ушу коррупция менен күрөшүү, өнүгүүнү биз ушунда жаңы тенденцияга чыкканды айтабыз. Антпесек, ал жанагы тыш жактан байкаган органдар, ал кимден сурайт? Түз эле бар оппозиционерден сурайт экен. Оппозиционер жакшы сөз сүйлөмөк беле. Болбой атат, минтип атат деп коет. Ошол сөздөр менен гана баа берилип келген да. Кудайым буйрса быйыл жыл этегинде биздин кыргыз эли жакшы маалымат угат, чындык угат. Буйрса ошого аракет кылып атабыз. Анан эми сиздердикин деле биз айтып атпайлыбы, могу жыйынтыктап урматтуу президентке биз отчет бергенде биздин кеңештин төрагасы президент өзү, биздин урматтуу башкы катчы ушу иш сапар менен жүрүп атат. Башкы катчы баарыңыздарга салам айткан, ысык салам айткан, иштигиңиздерге ийгилик каалап, ар дайым колдоп жүрөт. Анан Кудай буйрса сиздердин да айлыктар көбөйөт деп ойлойбуз. Кудай буйрса соттордон кем эмес айлык аласыздар деп ишенебиз. Мына Кыргызстанда момундай чырмалышып калган, байланышып кеткен нерселердин баарын биздин баатырыбыз мындай чекесинен иреттеп атпайбы? Деп тазалап, акты караны ордуна коюштуруп, ушул процесстер бүткөндө, баардыгы ачык болгондо, цифровизация иштеп максатына жеткенде, ар бириңиздер татыктуу айлык аласыздар деп ишенем. Татыктуу мамлекет тарабынан ансы деле жаман болгон жок азыр. Мына үй ала баштады соттор, соттор үй алышты, прокурорлор үй алышты. Мына УКМК кызматы жаңы имаратка кирди. Генерал болуп неңсебеген солдат эмес дегендей, алдыда келечекти ойлоп мамлекет үчүн иштөөгө чакырам. Стратегияда жанагы коррупцияга каршы сабырсыздык деген немени жазганбыз. Азыр ошол сиздердин арасында жанагы акыркы герой деген батырмак биздин тийиштүү органдарга жардам бергенде, өзүбүз таза жүргөндө, кошуна, колоң, тууган бизде кандай болгон? Жана бизде татынакай мамлекеттик кызматкерлерди сыйлаганды коюп, бир кайдагы бир ууруларды, кескилерди, криминалдарды тутуп алган биздин жаш балдар. Азыр мына мектепте да ал иш-чаралар абдан жакшы жүрүп, мына кече академия МВДга барып ошол жерден да маалымат алдык. Мектептер менен абдан иштеп, рекетчилик деген түшүнүктөн кетиптир балдар. Биздин балдар кандай эле? Мен ушундай рекет болом, тез эле байып iPhone көтөрөм да, жыптебем деген болуп калышкан. Азыркы келечек муунду биз кандай таябаш керек? Мен мыкты судебный исполнитель болом. Мен мыкты судья болом. Мен мыкты тергөөчү болом. Мен мыкты аким болом. Мен керек болсо президент болом деп биздин жаштарды ошого үгүттөп чоңойтушубуз керек. Советтер Союзунда кандай эле? Я буду архитектором, я буду космонавтом дечеле го. Ошого келели, давайте. Ошого ошентип тарбиялайлы балдарды. Биздин ажообуз күнү түнү тынбай иштеп атат. Бир карасаң бул иш-чарада, кайрасаң
Ошол жактан учуп башка мамлекетти бүтүрүп, акка жатып эс алып албай, кайра эртеси күн келип, биздин башчылар иштеп атса биз эмнеге карап турушубуз керек? Ошон үчүн келгиле патриот бололу, кичине бир чыдап коелу, айлыктар убагында көтөрүлөт, сөзсүз көтөрүлөт. Анткени мондай өлүгүү болуп аткан жерде бул сөзсүз жемишин берет. Мына азыр президентибиз 1 миллион кыргыз үй жок экен, кыйналып атат деп, мына азыр бүт жерге үйлөр салдырып атат. Күн үчүн тапшырып атат. Мына ошо 1 миллион кыргызды үйлүү кылып койсо, нар жакта уже кыйналбайт кыргыз. Биз кыргыз кыйналып келатпайбы? Баласын үй салып бере албай эле, ал баласын үй салып бере албайчы. Бир поколение кыргызды көтөрүп койсо, ар жагы жеңил болот. Анан эми момундай жолугушууларды тез өткөрүп туралы, көйгөйлөрдү уялбай айталы, айтып туруш керек көйгөйлөрдү. Анан таза болуш керек. Мен мына сот былтыр ошо сот органдарында ачык соттук отурумдарга да катыштык, жарандык кол менен бирге. Ал жерде да байкап аттык, баары жакшы деп да айта албайт болчук. Кемчиликтер болгон. Ал кемчиликтердин баарын биз жогорку соттун төрагасына айтканбыз, президентибизге жазганбыз. Биз ал жерде эмнени байкадык? Ошо аппараттын кызматкерлери кичине дресс-кодду соблюдать этишпейт экен. Спортивный окшогон обувьтарды кийип алып, ушундай экен да, байкадык. Өзгөчө балдарда, кыздар го, баягы билинбей кеткен кыздар, балдардыкы. Анан адам акыйкат издеп барган жер болсо, сот болуп атса ал жерде. Анан ойлойбуз да, ошо сот кызматкерлери таптакай болуп турса. Азыр баарыңыздар форма кийип, аппараттарга да форма берилип атабы? Же только приставтарга, эми келечекте бара-бара аппараттар да кийеби? Кийет, приставтар кийет, Дагы айтыңыздар, сот аткарчыларда кандай сунуштар бар, кандай жанагы иш план кандай иштеп атат, ошо иш планда көйгөйлөр бар бекен? Өзүңүз каралжы, айлык канча мына колго тиет мындай? Жанагы бүт удержанием, содержанием колго канча тиет? Анан жанагы неме бар да, жанагы чоң бир сумма өндүрүп алсаңар, силерге сот департаменти акча береби? Жалкылабы өздөрү? Бирок ошо өз убагында төлөтүп койгондо силер молодец, азаматсыздар да ошо убагында түшүндүрүп, убагында төлөбөсөңүз, баягында монча төлөп каласыз деген үчүн сиз эскерткен үчүн тиги ойлонуп туруп, кеңешип туруп, зачем мен мынча төлөйм деп, бу да сиздин эмгек да, ага да рахмат да, ошо туура түшүндүрүп. Бара нагрузка көп да. Бирок азыр эми илгеркидей болбой, мына биз времясын алып иштеп жүргөндө 99 иштеген мен токто. Биздин убакта же машинка жок. Ондай эски да такалдактар менен басчык копировать алып азыр бир жакшы да, азыр даяр шаблондор бар, аты жөнүн өзгөртүп, производство номерин өзгөртүп, бүт департамент ойлойм, силерди татыктуу эле камсыздап атат болуш керек. Форма берип, илгери биз бир должникти алып келиш үчүн жалдырап учкойго кээ бир укук жок, же бир положение менен иштечик. Азыр кудайга шүгүр мыйзам бар да, силердин статусуңарда. Ийгилик болсун. Эми көйгөйлөр окшош эле экен, зарплата, бияка штат. Мунун баарын биз эми колдон келишинче айтабыз. Биздин Нурипалиевна келсе, жакын арада президентке жолукса, мунун баарын мен докладно жазып берем, сонун мындай көйгөйлөр бар экен, ушуну ажоочко жеткирсеңиз, ажоочту иш органдарга тапшырма берсе экен деп. Ары айтасыздарбы? Келиңиздер калган райондордо. Жүрүп, сунуш берип, иш план боюнча түшүнбөгөн жерлер болсо, же дагы иш планды эмне кошумчаласа болот, эмне алымчаласа болот. Урматтуу деп айтышка туура келип атат. Анткени мен айтпадымбы? Бүгүнкү күндө күч органдарынын авангарда болуп аткан, чын эле бул карапайым эл баа берип аткан орган бул УКМК. Көрүп атасыңар. Не успеваем, жагалак читайт. Окудук, кайра эле. Окудук, кайра эле. Бул бир чети абдан сүйүнүчтүү, жакшы нерсе. Когда идет стабильная борьба, бул жакшы. Бул тазалануу жүрүп туруш керек. Тазалануу болуп туруш керек ар дайым. Анан ушул жоопкерчиликти Кыргыз эл баатырыбыз, атыктуу элдин генералы, элдик генерал деп айтып беребиз ар дайым. Туура координациялап, улуттук эле коопсуздукты карабастан, ички коопсуздукты карап, ошол ичинде коррупция жана кылмыштуулук менен жоопкерчиликти моюнга алып, жаңы жылда айтпадыбы? Менде тууган, дос баарын токтоп койдум депчи. Ошондой эле болду да. Бул күрөштө
ошондой болот. Кылмыштуу топтор эми билесиңер да кандай болду эле. Ачык эле коркутуп калбады эле баарыбызды эле. Коркутуп, мамлекеттин ишине аралашып, чөтү эле сот болуп калышпады эле. Азыр мына баары ордуна келип, баары отказ берип, баш тартып, андан жок кылынганы жок кылынып, Кудай буйрса, мына келечек буун сыймыктана турган бизде органдар бар деп кечээ мен сунуш бердим академияга. Жашынакай ушу офицерлер жөнүндө кинолорду көп тартпайлыбы. Неге бандит болом деп мечта айтышат, когда можно офицер болом деп мечта айтат. Жана академияда Тайган деген бир фильм тартып көрбөдүкпү баарыбыз, сонун болду го. Тайган деген фильм милиционер бала жөнүндө, опер жөнүндө. Дагы эле бүтө элек. Ошого кинолорду көп тартып, ошол эле сот аткаруучу жөнүндө, ошол эле судья жөнүндө. Сонун фильмдерди тартып туруп элге берсек болот да. Жаштар деген азыр жана TikTokко отуруп калбадыбы, бүтүп эле чыкпай калды го. Ана көрө жакшы сонун ушундай фильмдерди тартып, биз азыр мына биздин иш планга киргизип атабыз. Ушу агитация, пропагандага кошолу жакшы фильмдерди. Биздин ошо күч органдары жөнүндө, ошо коррупция менен күрөшүп аткан кезде менен күрөштүкөрдүн артынан кете беребиз деп ишенебиз. Сөзсүз да көйгөй сунуштарыңыз болсо айтып, калуу тилек, замечанияларыңыз болсо. Ну, хотелось бы отметить, что по противодействию коррупции государственной вы, как вы видите, результаты также в новостях читаете, поэтому призываю также дальше продолжать работать, естественно, все законодательства. Жашап кылымдарга